Үч дубадан өтө этият бол. Бул үч дуба сага тескери дуба кыла турган болсо, бул үч түр дубадан сен кор болосуң, жер менен жексан болосуң, биргенки болбойт, өнүкпөйсүң, өспөйсүң. Биринчи дуба кайсы? Бул ата эненин балага кылган дубасы. Эгер каргыштай турган болсо, көзүнө жаш толтурсаң, өнбөйсүң, сен өспөйсүң, куруйсуң, жер менен жексан болосуң. Ошондуктан ата эненин тескери дубасынан сактан. Экинчиси — мазлумдун дубасы, укугу тепселгендин дубасы. Сенин бийлигиң бар, сенин акчаң бар, тааныш билишиң бар, кетип калышың мүмкүн, кутулуп кетишиң мүмкүн. Бирок анын барып берекелүү колдору, алаканы Аллах Таалага саждада жайыла турган болсо, сен көргүлүктү өтө катуу көрөсүң. Менмин деген падышалар өткөн, бир чымынга каршы чыга алган эмес. Кулагынан чымын кирип, мээсин тентек кылып, баягы бетондорго өзүн уруп, ошентип өзүн өзү өлтүргөн. Ал эми үчүнчү дуба: биринчисине ата эненин каргыш дубасы, экинчиси мазлумдун дубасы, үчүнчүсү мусапырдын дубасы. Мусапыр маселесине мен азыр отурсам кенен токтолоюн деп атам. Урматтуу мекендештерим, неге мусапыр? Мен мисалы сапарда көп жүрөм, эки жака чыгасың, ар бир жерге барасың, мусулман өлкөлөргө дагы барасың, мусулман эместерге барасың. Өзгөчө мен салыштырам да, мусулман өлкөлөр, мусулман эмес өлкөлөр. Мусулман өлкөлөргө барганда, кошуна Өзбекстанга барсаң дагы, сыйлык сыпаа мамилени кылат, а бирок аркандан кээ бир туура эмес иштерди дагы кылып коет. Пайгамбарыбыз мусапырдын дубасын алгыла, анын дубасы кабыл болот деген. А биз тескерисинче, мусапырды эртең турист келип калса мамлекетибизге, Сары Челекке барсаң, Сары Челектин айыл эли, ал жака барсаң, ал жактын эли, Ысык Көлгө барсаң, Ысык Көлдүн эли деймин. Баардыгы ушундай дебей атам, бирок баягы үйүр дагы аксагы менен болот дегендей, миңдин ичинен бирөө чыгат дегендей, ошолор жаман көрсөтүп коюп атат да. Эптеп туристтерди шылмай, акчасын алмай, уурдамай, тономой, жемей, тилди билбей калса, эптеп септеп бирдекени кириштирип, ага тийиштирип, арзан товарын дагы турист экен деп кымбат сатып, бул болбойт, мусулманга туура келбеген сыпат. Өзгөчөлүгү Кыргызстаныбыз биздики туристтик зона. Биз өзгөчө көп конокторду күтүп алсак болот, өнүктүрүп, Швейцарияны жолдо калтырып, чаңыбызда калтырып өтүп кетсек болот. Качан биз адамгерчилигибиз болсо, келсе чала бандит келип, ана мындай деп турган болсо, соодагер алдап турган болсо, кайсы турист келет бизге? Ошондуктан да, урматтуу мекендештерим, мусапырдын дубасын алайлы, мусапырга дайым жакшылык кылайлы, кызматын кылайлы, дубасын алайлы, тескери каргыш дубасын эмес.